Анда, эжеке, сиз үчүн бүгүнкү кичинекей болсо да командаңыз тарабынан уюштурулган чакан сюрпризибизди жана сиз үчүн Кыргызстандан жана Екатеринбург шаарынан куттуктоолор болсо, көңүлүңүздөрдү көгүлтөр экранга бурабыз. Күнү менен ар дайым Шербек мен куттуктаймын. Туулган күнүңө бала чака менен, тууган уругуң менен баардыгы тынч эсен аман ойноп күлүшүп, бирге чөгүп, бирге иштеген ушу колдаштарың, досторуң, баардыгына тынч болгула, эсен болгула. Ар дайым мына ушу мен жакшылыгыңарды каалаймын. Жакшылыгыңар сыртка чыксын, жамандыгыңар чыкпасын мына. Иә, туулган күнүң куттуу болсун, кызым. Дайыма бакыт кушу башыңар болсун, иштериң илгери болсун, дайыма кызыл жоло болуп жүрсүн. Ошондой эле ушу тапкан кыздарың жакшы үзүрлөрүңдү, ушулардын күчтөрүңдү, бактылуу болгун, кызым. Пайгамбар батасынан берип, бай дөөлөтүнөн берип, сага дагы ушул татаңа окшогон 93, 94төн чыккан ошондой карыялардан болуп, ушу дайыма тынч болушуңа, иштеген иштериң илгери болуп, ушу дайыма иштериң көтөрүлүп, ушу жүргөн тилектештарың менен бирге иштеген ушу сиңги, курбу, укаларың менен баардыгың тынч болгула. Баардыгыңар ушул жакшы майрамдап, жакшы отургула. Мен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын сени туулган күнүң менен. Бактылуу бол, бар бол, кызым. Кыргыздын өз элинде эмес, чет жерде жеткен, талыкпаган эмгегинин артында атак даңкка жеткен эң күчтүү лидер айым, улуу урматтуу Гүлмира Бекмырзаевна, сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун! Сизге бекем ден соолук, узун өмүр, эки дүйнөлүк бакыт каалаймын. Компания РФМде бриллиантовый директор болуңуз. Сизди терең урматтоо менен Айсулуу Назирова жана Кыргызстандагы командаңыздын атынан. Биз сизди жакшы көрөбүз. Сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз менен үй бүлөбүздүн атыбыздан жана Екатеринбург шаарындагы командабыздын атынан куттуктайбыз. Сизге ар дайым ийгилик, иштериңизге үй бүлөлүк бакыт, ден соолук каалайбыз.